Саламатсыздарбы! Google Meetти Chrome аркылуу орнотуу. Кээде Play Marketтен орнобой калат, ошол убакта Chrome аркылуу орнотуп алсак болот. Ал үчүн Google Chromeду ишке киребиз. Google Chromeду ачып, мына издөөчү адрестик жолчого «скачать apk Meet» деп жазабыз. «Скачать apk Meet» деп жазгандан кийин бизге ушундай ачылат. Бул жерден биз «скачать Google Meet для Android бесплатно» дегенди тандайбыз. Тандаганда бул жерден жашыл түстө «скачать» деген чыгат, «скачать бесплатно». Ушул жерди тандайбыз. Тандаганда төмөнкү жактан «Этот файл может причинить вред вашему мобильному устройству» деп чыгышы мүмкүн, бирок ага карабастан «скачать» дегенди басасыз. Бул жердеги биздин ушул Google Chromeдун апксы көчүрүлө баштайт. Мына төмөн жакты карасаңыздар, ушул жактан көчүрүлүп атат. Ушуну көчүрүп бүткөнгө чейин күтүп турабыз. Эгер канча процент көчүрүлгөнүн көргүңүз келсе, «подробное» дегенди басабыз. Басканда мына жерде мынакей айланып атат. Эми биз ушул толук чекти күтө турабыз. Көчүп бүттү. Мына жерде эми ушул жерден эле ачабыз дагы орнотобуз. Бул жерден «установить» дегенди басабыз. Установка кетип атат. Установка болгончо күтөбүз. Эгерде жанакы жерден «подробное» деген жерден басып көрбөгөн болсоңуздар, бул программаны проводник, телефондун проводнигине же болбосо «мои файлы» деген бар, ошол жерден «загрузки» деген папкадан көрөсүздөр. Установка болду. Бул жердеги «готово» дегенди басып коебуз. Готово, бизде Google Meet орнотулду. Эгерде жанакы жерден «подробное» деген жерди баспай калган болсоңуз, бул жерден биз эгерде Redmi болсо, «проводник» деген папка бар, Samsung болсо, «мои файлы» деген папка бар. Ушул «мои файлы» дегенге киресиз. Бул жерден «загрузки» деген папканы карайсыз же болбосо мына жерде «установочные файлы» же болбосо «загрузки» дегенге түшөт. Менде «установочные файлы» дегенге түшкөн, Download көчүрүлгөн деген бул. И бул жерде мына Meet дегенди басып, установка кылып коесуз.